Баарыңарга салам алейкум, достор! Срочно кайрылууга туура келди. Бүгүн интернетти эртең менен ачсам эле, «Чубак ажы дүйнө салды» дейт. Ушундай жаман болуп калдым, ушундай маягым, блин, дедим да. 45 жашында дүйнө салды. Канча жүз миңдеген кишинин атасы болчу, жүз миңдеген кишинин агайы болчу, жүз миңдеген кишинин досу болчу. Мунун да кадырына жетпей, атайын нервине тийип, шыпыргыны кандай коебуз, тик коебузбу, мындай коебузбу деп атып, нервин жедик мунун дагы. Мунун ниети жакшы киши болчу. Могу Кыргызстан кандай оңолуп кетет деген эле киши болчу. Оңолуп кетсе, мындай элдин баары ууру эмес, мындай көрө албаган киши болбосо, ичи тар киши болбосо деп ушинтип мага айтчу да. Мен көп жолу бул киши менен баняга баргам, бир эки үч жолу баняга бардык, бир үч төрт жолу мындай дасторкондо отурдук мындай. Анан ниети жакшы киши болчу. Байкуш, жалко, жалко, чын жүрөктөн жалко. Мен деле мындай кудай деген кишимин. Абдулла Шейх деген 2016-жылы өлгөндө 10 000 киши барып койгонбуз, 10 000 киши. Ошондо мен 40 күн депрессияга киргем, 40 күн ыйлагам. Абдулла Шейх өлгөндө 40 күн. Мисалы, өзүм прокурорский болуп туруп, мисалы, Балыкчыда иштечүмүн. Рысбек абаны атып кетти дегенде 3 күн ыйлагам. Не от того, что он бандит или я прокурорский, просто адилеттүүлүк өлдү, эми кашасы чыгат дегем да. Анткени булар көпкөн эменин баарын в тонусе кармап турушчу да. Анан Чубак ажынын жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торкуу болсун. Тим эле абдан действительно чоң жоготуу болду да. Эми ошонун айткан сөздөрүнөн биз жазайлык, эми жазайлык. Мисалы, ич тар болбойлук, көрө албас болбогула деп жүрүп эле өттү да. Ошондой болбойлук. Анан могу кайрылганга да туура келип атат, достор. Азыр эми өкмөтүнөн дагы, Элмирбек айткандай, өкмөтүнөн да пайда жок, президентинен да пайда жок, Жогорку Кеңешинен да, бүт баарынан пайда жок болуп калды. Губернаторунан да пайда жок, бүт баарынан пайда жок болуп калды да. Азыр эми самоизоляцияга киргиле өзүңөр. Мындай самоизоляцияга кирип, бул оору аябай жаман экен. Менин келинчегим ооруп, капельница, уже канча күндөн бери капельница алып атабыз. Тим эле эми өзүнө келип атат, эми өзүнө келип атат. Тим эле жаман оору экен, бат эле өтүп кетчүдөй экен да адамчы. Кудай сактады, кризистен чыктык биз дагы. Анан могу көлдөн Караколдо уже беспредел дейт, орун жок дейт. Баканбайда, Түптө, Балыкчыда, бүт жерде болуп атат да. Анан баягы күнү Асель Молдокматова Камчы Көлбаевка кайрылбадыбы, могу Ысык Көл дегенде жасап берип койду да. Рахмат да. Бир чети ага дагы бир негативдер жазып атат. Азыр эми мышык акпы, карабы, ким болсун, чычкан алса болду дейт. Самый главный, элге жардам берсе болду. Азырчы эч кимисинен пайда жок болуп калды, эч кимисинен. Ошол эле Камчы абага эле айтып коет элем. Мага мына өзүбүздүн эле көлдүктөр, өзүбүздүн караколдук, түптүк, мисалы, сыймыкты, постоянно Чоң Казаттын эмелери, мындай мүчөлөрү бүт баары чалып атат да. Больницанын баары нечеловеческий условия дейт. Могу Ысык Көлдө бүт баарында нечеловеческий условия дейт. Камчы аба деп эле кайрылайын. Эми көлдүксүз, көлдүкмүн мен дагы. Бүт крутойлорго айтып коюңузчу, колунан келчү мындай щедрый адамдарга айтып коюңузчу, ошо каждый больницаны жасасынчы. Мечит сала берип, мына биринчи аалымыбыздан ажырап атабыз. Мечит сала берип, могу көрсө, инфекционный больницалар салыныш керек экен да. Каждый районго инфекционный больница салдыртып бериңизчи, айтып коюңузчу. Могу крутой берешендер толтура го, бүт сизди угат, мен билем да, баарыбыз эл билебиз. Анан бир эле Чолпон жасап койбой, сиз элдик кишисиз, бүт Кыргызстандын больницасын жасаттыртып бериңизчи. Бүт Кыргызстандын крутойлоруна айтып коюңузчу, больницаларын оңдогула деп. 5 секунд оңдоп коюшат, эртең эле оңдоп коюшат. Азыр ким жардам берсе, ошону ала береличи. Анан эй, мен Матраимовду знать не знаю, ай, знать не знаю, ай, Азаттыктан көп билбейм. Муну уже тажаттыңар мени. Мен андан көп билбейм, ошону эле айтып атам. Мен деле Раими жардам береби, кимиси жардам берсе, алып тургула азыр. Кимиси жардам бербесин, Көлбаев жардам береби, азыр Владимир Владимировичтен жардам сурашыбыз керек эле, бирок отношения анча эмес экен. Владимир Владимирович Путинден жардам сурасак болмок. Италияга деле Владимир Владимирович бир эмени, МЧС 15 самолет жиберип, канча кишини аман сактап калды, полевой госпитальдар жасап. Азыр бизге деле ошентип койсо, абдан жакшы болмок. Биз Италиядан жакынбыз да орустарга, бизге деле ошентип койсо болмок. Андан деле суранабыз, керек болсочу, бүт баарынан суранабыз. Азыр ким жардам берсе, ошо биринчи азыр больницаларды жасаш керек, больницаларды жасаш керек. Могу байлар кедейлерге зекет бериш керек, садака бериш керек, жардам бериш керек. Каждый бай өзүнүн бүт окружениясын, өзүнүн бүт тааныш туунуштарын баарына бериш керек. Чыныбек Акунов өлдү, мына скорый помощь деле учуп келиптир Германиядан, самолет заказ бериптир, ага не успел, видите. Бүт мен кудаймын менен жакшымын деген чубак ажыбыз өлүп атат, баары өлүп атат, бүт өлүп атат. Азыр президент өзү керек болсо, азыр кудайдын колунда эле калды. Эми бүт шалаакылык менен болду, ушу Абылгазиевдин шалаакылыгы менен болду ушунун баары. Космос абамдын, өзүнүн эле абам, бүт баарын талкалаш керек болчу, ушул мага камаш керек болчу. Бүт баары шалаакылыктан ушул хаоска келип калдык, достор. Азыр ким жардам берсе, алгыла, ким жардам берсе, алгыла, ким жардам берсе, алыш керек. Аны мындай харам анан парам анан бирдеме сирдеме дей бербей, айтпадым беле, бул пандемия азыр Италия чепуха болуп калып жүрбөсүн бизге. Мына коронавирус жок, мунун баары бүт шутка деп атып, международный аферизм деп атып, мына ишенбей атып, бүт баарыбыз оорубай элемин деген киши көргөн жокмун, достор. Оорубай элемин, оорубай элемин деген киши көргөн жокмун. Оорубай элемин деген бүт ооруп атат. Менин туугандарым бүт ооруп атат, бүт ооруп атат. Сестренкам, братишкам, мамам, папам, папам жакшы, мен бүт баарыбыз ооруп чыктык. Мына чыктык, кудайым буюрса деп коеюнчу, ушу ооруп чыгып атабыз баарыбыз. Бул опасный экен да. Анан, достор, бир туралык, могу чоң казатты жамандап дагы монтип да эметип атышат. Ай, өзүңөрдүн каждыйыңардын өзүңөрдүн партияңар бар, ошолорду карагылачы, ошо мекенчилди крутой кылгыла. Мындай кереги жок, чоң казатка андай беспокоиться этпей койгулачы. Мен азыр силерге жооп бергенде алым да жок, мне это и не надо, это истинага туура келбейт, достор. Могу байлар кимдер жардам берсе, могу больницаларды человеческий условия кылып коюш керек экен. Бүттү, булар өкмөт, укмуш өкмөт экен, медикаментти саткан экен, бүт баары эме болду. Азыр эми ызы чуу кылбай, самоизоляцияга кирип туралык. Азыр митинг кылып бирдеме кылсак, баарыбыз өлөбүз, бүт өлөбүз. Бүт митинг кылганда өлүм. Бул мындай жанакы чоң похоронго да барбай эле койгула желательно. Эми Чубак ажыга өлсөк өлөлү деп барышты да мындай. Бирок эмне айтабыз, баарын кудай сактасын. Похорондорго да барбай, момундай туруп туралык. Азыр могу байларга кайрылабыз, байлар могу коррупционерлерине дагы, бүт баарына дагы. Могу элдиңерди баккыла азыр каждыйыңар, бүт продовольственный безопасность, бүт могу аптекалар менен сүйлөшөбүз. Анан 10 эсе кымбаттатышты аптеканын баары, бүт баарын билебиз ким экенин. Аптекалар укмуш жыргашты, азыр ушунун баары кузат. Азыр аптеканы куздурабыз биринчи, ошо 10 эселенткенин. Азыр ошолор кредитти ошолор төлөйт. Могу кредит деп бир жүздөй киши чалды өзүмө лично, кредит деп уже 3 ай өттү деп, каникулуңар өттү деп талкуулап. Ошо каникул болбоптур, бүт процент 3 айдыкы кошулуптур бияка. Эми төртүнчү айдан баштап 4 эсе кредит келди дейт баарыбызга дейт. Келбесе, азыр үйүңөрдү алабыз деп монтип жүрөт дейт. Төлөйлүбү же төлөбөйлүбү, Сыймык байке дейт, айтыңызчы дейт. Эмне айтам, ушул Жогорку Кеңеш во время пандемии. Объявить всем кредиторам кредитные каникулы деп кетсе, мыйзам чыгарса, ошону президент печатин басып туруп, кол коюп койсо, вот сонун болмок да. А булар биздин оозубузду жабабыз деп, фейк деп, менин Фейсбук эме страничкамды взламывать этип жүрүшөт. Мен Фейсбук эмемди, достор, эл үчүн мыйзам чыгарыш керек эле да. Во время пандемии бүт банктарга запрет болсун деп койсо, деп мыйзам чыгарып кеткенде, ал мыйзамга президент кол коюп койгондо, бүттү, каникул болуп калмак Өзбекстандыкындай, көп жерлердикиндей. Могу көп өнүгүп аткан мамлекеттерде 5%ке чейин берилет кредит, международный стандарт бул, 5%ке чейин беришет. Бизде 27%, частный могу кредитный организациялар 38%ке чейин экен процент менен бүт элди шорлоттор. Кыргызстан боюнча 60 000 үй алып коюптур могу банкирлер, ой, 60 000 үй алып коюптур. 60 000 үй эмне болду? Бүт баары шордуу болду да, бүт бомж болду. Могу бийлик аябай элин кууратты, аябай элине да кас болуп калды. 4000 дизлайк алган история эмеде болбоптур. Могу 4000 дизлайк алган история Ютуба не было, оказывается. 4000 дизлайк алдык. Эми азыр эми президентке деле мына айтып атабыз просто. Эми азыр президент өзү мына илдетке чалдыкпайт деген эме жок, азырчы гарантия жок. Азыр бүт баарыбыз Кудайдын колунда калдык. Азыр самоизоляция кылалык, достор, өзүбүздү өзүбүз сактайлык. Митингге чыкканда бүт баарыбызга жугат, оптом өлөбүз. Наоборот, туруп турсак, бир 10 күн, 15 күн туруп турсак, өтүп кетет могу, может, өтүп кетет. Ошондой туралык, достор, бири бирибизди жамандабайлык. Чоң Казатты кандай деп жамандабасын, туура эмес болот да. Кандай деп жамандасын, биз только эл үчүн деп аракет кылып атабыз, только элим үчүн, могу жерибиз үчүн деп моундай аракет кылып атабыз. Бүт баарынан ушунча суранып атабыз. Могу карапайым элдер да вообще преступление кылбай туруш керек да. Жаман болуп атат бүт жер. Мына эмдиги айдан баштап пенсия, пособие төлөнбөй калат деген имиштер чыгып атат. Мен ишенип эле турам, ошондой да болуп кетиши мүмкүн. Баарыңар оорубагыла, достор. Чубак ажынын жаткан жери жайлуу, топурагы торкол болсун. Рахмат силерге колдооңорго, ушундай колдоп атасыңар. Ушундай биз силердин ишенимиңерди актайбыз. Силер Чоң Казатка жардам бергиле, элдин баары, биз силерге жардам беребиз, ушундай да. Мисалы, каждый райондон Чоң Казат ачкыла, каждый райондон ошол жерден шайланып алып келгиле, бияка отуруп, мындай чоң бир уюм бололу да. Элди эл эле ойлобосо, эч ким ойлобойт. Петр Первый тирилип келбейт, Ли Куан Ю тирилип келбейт, Обама келип, кайра келип бизге оңдоп бербейт. Ушундай да, достор, өзүбүздү өзүбүз оңдойлук. Бүт хаоско киргизди могу Атамбаевдин бүт кадрлары, бизди хаоско тыгып салышты. Атамбаевдин кадрлары стопроцентный хаоска тыгышты да. Ушу болмок да. Ушу адилеттүүлүк жок мамлекетте ушул болот. Элдин үнүн укпаган президенттерге 4000 дизлайк алат. Сооронбай Шариповичке деле кайрылабыз: дагы эле кеч эмес, элдин таламын талашыңыз, элге, элдин тарабына туруңуз. Ошол баарыбызды ошого эле чакырам. Ошол мындай ынтымактуу болуп, көрүнгөн партиялардын эмесин эметип алып, анан Чоң Казатты жамандай албайсыздар. Бул элдики, элдик кыймыл, эл чечет биякта. Мен, мисалы, менин артыма Фейсбук эле турган жок, партиясы деле турат, коому деле турат, бүт баары турат, эл турат. Самый главный, эл ызылдагандан кийин силер мына мен дагы эмеге чакырбай калды. Чакырса деле барбайм, мен ооруп атам, коронавирус болуп, өзүм ооруп өлгөн жатам. Действительно айтайын, бир соогуп калам, бир күн кайра жатып калам, ушундай да. Бул оору баарына жугат экен. Ошол оорудан аман чыгалык. Самый главный, интригаларга кирбейлик, бул саясатчылардын эмесине кирбейлик. Биз элдик коомбуз, биз мындай эркекче эле, элче эле сүйлөшөбүз мындай.